Шүгүн Түркмөнстандын президенти Курбан Улуберди Мухаммедов Түркия Республикасынын дашкы иштер министри Мевлют Чавушоглуну кабыл этти. Түркия Республикасынын дашкы иштер министри Вахтап Каулиден үчүн түйсүрөктөн кошалык билдирип, урматтуу президентиме да Түркия Республикасынын президенти Режеп Тайип Эрдоганын адынан кошуниетил сөздөрү өдөгөнлүк түркмөн халкына ээрен ардууларын жеткирди. Шумлен баарлыкта Түрк тарапынан Түркменистан менен эхли урлар боюнча таадышкы үстүрлөн деп болон достуктук катнашыклары ыграрлыгы тасдикленди. Урматтуу президентиме Түркия Республикасынын президенти Режеп Тайип Эрдогону мехирли сөздөрүн айтып, Түркменистан менен Түркиянын арасында дөңгөлөктүү катнашыктардын нетижелүү жана окууну кайрыта ээдигине канагаттан мөлөн белледи. Эки урду эки тараптын бекитлерде болушу эле, тивитлин кемде эхримум дарежеде авадансык максаттарына кабап келген нетижелүү жана көпөрлүк кызматташтык багылыштыр я деп дөңгөлөк баштарында айтты. Дуушун башына милий лидерибиз кемде мыйман эки тараптын алаашыктыгын чаяклыгына ва дүрлүү урларды деп болон эгирт улуу мүмкүнчүлүктөрү турмушка кечирмекте түркмөн түрк катнашыктарынын келечеги угурлары боюнча пикир алыштылар. Сүүдө акцаардык эми энергетика улуу ара катнашык буудоктору үйдары катнашыктарын илертүлген угурлардын катарына көркөзүлдү. Желекеме Түркиянын дашкы иштер министри Аматли май коймуягдай дөрөдүлөн ва ири дүзүмдөн тастамалары эмде кийин мөчөрлү үзгөртмөлөр максатнамаларын турмушка кечирген Түркмөнстан менен үйдары бекитлик кызматташыгы мындан мейлекти пуктурондурмагы улуу кызыкланма билдирген түрк ишеулөрүнө берген колдоо үчүн урматтуу президентимизге түйсүрөктөн кошалык сөздөрүн баян этти. Медени ынтаанпервер уру дөңгөлөктүү катнашыктарынын айрылмаз ва важип уру болуп турду. Мунун өйдө эки урдун халыктарынын тарыхы медени ва руху умумилиги менен шертлендирилди. Буйурдо бийликтеги иш боюнча эгирт улуу тежрибе топтонду. Эмде билим, ылым, меденет ва сунгат, спорт ва саякатчылык урулары боюнча нетижелүү кызматташыгы пуктурондурмак үчүн оңой мүмкүнчүлүктөр бар. Шунун менен бирликте Түркмөнстан менен Түркиянын аврейли севит ва халкаро курамаларынын чаякларына нетижелүү катнашыгы дияниги азыркы дөгүрүн важип маселелери айратенна эклимугун парагатчылыгы ва кооптуулугу өпчүн этмек дурнуклу өзүш максаттарына кетмек багытта карайыштардын деңгээлиянлиги яада якыйныгы белгиленди. Шуну урматтуу президентибиз Гой Мыйыкман дашар саясат идараларынын уру боюнча катнашыктары ийгилдерли дугам этмегин зерурдугуну белгиледилер. Дөңгөлөк таштормаз эки тараптын катнашыктарын дүрлүү урлар боюнча өстүрмөк менен байланыштуу маселелер барды айтып тарыхый деп дестури дили ва дини баабатта умумилиги болгон халыктардын арасындагы догонлук катнашыктарын таадышкы өстүрлөнүн белгиледи. Урматтуу президентимизге 2021 жылы парагатчылык ва анашман жылы деп ыгылан этмек акындагы Түркмөнстандын башчаңызынын Бирлешен Миллеттер Курамасынын баш ассамблеясынын жүрүүтү караарнаамасы менен бекитилгенини шейликте шүйлөң халкаара парагатчылык ва анашмак жылы деп ыгылан этилгенин белгиледи. Эмде бий башчаңызы Түркиянын илкинчилеринин катарына колдонуу үчүн миннеттардык билдирди. Шейликем дөңгөлөк таштормада ыктысадый кызматташы курамасында башчылык этмек укугунун Түркмөнстана Түркия Республикасынан кечендигин айтып бий укугун юурдумуз үчүн улуу мертебедигини белгиледи. Урматтуу президентимизге бий иште Түркиянын топлан тежрибесинин бекитли болжоктугуну ва анын үстүнлүклү дугам этчектигин айтты. Милий лидерибиздин белгилеши эле 2020 жылы Түркия менен Түркмөнстандын арасында коридорунчугу 8 көтөрмө колдонду ва пул мөчөрүнө Американын Бирлешен Штаттарынын 2 миллиард долларына колой болду. Шейлекем эки тараптын катнашыктарын өстүрмөгүнө өкмөтаары топарынын ишине мүкүм орун дегишидер. Дөңгөлөк таштормада Түркиялык ишеулөрүн Түркмөнстанды жайгаңдандырылган кийин мөчөрлүү өзгөртмөлөрүн ва халкаара эхмиятти тастамаларын турмушка кечирилмегине ишин катнашыянын белгилеп Түркмөнстан, Ауганстан, Пакистан электрик кечирчисинин курулушунун Түркиянын Чалык Энерги компаниясына ынандандыгын айтты. Шейликем урматтуу президентимизге Түркмөнстандын ыктысадый кызматташык курамасында башчылык этмегинин чаякларына 2021 жылдын 28 ноябрына бий аврейли курамынын дөрөдүлөн күнүнө халкаары массагатынын кечирилжектигин белгиледи. Түркмөнстандын Азербайжандын Түркиянын арасында катнашыктарды ыгызамдаштырмак менен байланыштуу маселелери өз ичине алган халкаары чара мейлештирилди. Өнү дүйнөдө жайраган пандемия экинчи зарарлы чараанын мүхлөтү өткөрүлдү. Шунун менен байланыкта белгиленген чараны исленик аматтуу пурсатты кечирмеге таярлык айтылды. Дөңгөлөк таштормада азыркы дөгүрдө Ауганстан, Түркмөнстан, Азербайжан, Грузия, Түркия угру боюнча Европа ачык алгасы болгон Лапис Лазули улуу ыктысадчыл кечилгесинин мүмкүнчүлүктөрүнүн уронбогу Европа ачык алганы үпчүн этчектигине ва севтин юртларына эгирт улуу пейда кетиржектигине анан билдирди.
Duşun barşına Türkiye'nin İstanbul Üniversitesi'nde Türkmenistan'ın karıştırılığının şanlı 30 yıllık münasebetli maslahatın geçirilendiği hem de Türkmenistan'ın prezidentinin Türkmen'in devletlilik görülgesi adlı kitabının Türk diline yakınlaşırının tanıştırış davrasının kurulunluğu belirlendi. Hormatly prezidentimiz iki ordunun arasında yolu koyulan katnaşıkların umum maksatları ve bekvitlere layıklıkta üstürülecektiğini, bunun için olsa ekli diri şartların bağırdığını belirleyip, doğunluk yurdun daşarı işleri ministerine bir ordu alp bariyan işlerine üstünlükleri arzu etti. Duşun akırına hormatly prezidentimiz ve mihman, köp yıllık devletari katnaşıklarının tarafların midemez dostluk katnaşıklarına ve üytkünsüz hoşniyetli erkine dayanmak arkalı bunun meylakta üstürülecektiğini hem de onun tiyazı mazmurundan bağırıştırılacaktığını anan bildirdiler. Duşuktan son Türkiye Respublikası'nın daşarı işleri ministeri Havarçıramıza şeyle gurun verdi. Türkmenistan'ın bağımsızlığının 30. yıl dönümünde. Menin taparman Türkmenistan'ın karıştırılığının şanlı 30 yıllık bayramına tayyarlık görülen günlere kavat gelmeğini üyedim için ulu hormat kataplayan. Men Türkmenistan'ın hormatlı prezidenti bilen duşun başını Türk Respublikası'nın prezidentinin aydan hoşniyetli arzularını getirdim. Türkmenistan'ın hormatlı prezidenti Türk Respublikası'nın prezidentini Türkmenistan'a geçirilecek samite katnaşmağa çağırdı. Hazırkı dövrde Türkmenistan'ın, Azerbaycan'ın, Türkiye'nin arasında halkara ehmetli samitin geçirilmeğine tayyarlık işlerine bağdalga verildi. Onun yukarı kuramaçlık derecesinde geçirilmek uğruna birlikteki tağırlarların edilecektiğini ananyan. Dünyada pandemiye yokuncu zirarlı emeli gelen çılışırımlı yağdaylara karamazdan, Türkmenistan'ın ve Türkiye'nin arasındaki tüvda dolanışının artıyanlığı uğunluğu yağdaydır. Bunun ödü iki yurdun devlet baştonlarının birlikteki tağırlarının aydın neticesidir. Son yıllarda iki yurdun arasında dürlü uğurlar, çolsağına uluğ logistika ulgun boyunca hizmettaşlık ösürlüye. Bir uğru değişli halkara ehmetli taslamaların durmuşa geçirilmeğine, Türk işe uğurlarının katnaşmağına uluğ veriyenlik için hormatlı prezidente öz hoşarlığını bildirdim. Türk işe uğurlarının ata vatanımız Türkmenistan'a amanı aşırlayan işlere katnaşmakları için onun mümkünçülüklerin dürüdürlüğünü ayrıtın belirlemek isteyen. Sözümün ahırına olsa, Türkmenistan'ın hormatlı prezidentine, iktisadi hizmettaşlık kurumasına başlıklık etmeğinin çayaklarını, alp bariyan işlerine üstünlükleri, doğunluk Türkmen halkına olsa bahtiyarlık arzu ediyen. Sağ olun. Türkmenistan'a ve kardeş Türkmen halkına da uğurlar dilerim ve başarılarının devamını canı gönülden temenni ederim.